Жакшы бир китеп жазып калсам, буюрса, жашоом башкача болот деп ойлойм. Бир китеп жазып эле байып кеткен кыргыздын жазуучуларынан билбейт экенмин. Сизди көрүп, атамды көргөндөй эле болуп атам. Ушуну сатайынбы? Анда сен жазуучу деген эле атың калат. Буйрутма берейин, мага бир китеп жазып берсеңиз. Мен башында бул чыгарманы жазып атканда адамды сындырган оор тагдыр тууралуу болот деп ойлогом. Америкадан бери келип, ал авторго китеп жаздырам дегениңиздин өзү эле кызык окуя болуп атпайбы. Эмне, айткан жоксуң? Кандайсың, мамалак? Мен бир тааныш окуяны жазып аткандай сезим болуп атат. Мактанып атпадың беле, албай экем жакшы деп? Мендерге окшогондорго кечирим жок. А мен ата энеме кантип каршы чыгышым керек, айтчы ошону. Ансыз деле сени араң кабыл алып атышат. Алтындай болгон кызымдын өмүрүн ошол кыйбадыбы? Эгер азыр убакыт эмес десем, түшүнөм. Чыгып кетиңиз мен сизди бул жерден! Сен билесиң бул ким экенин. А сен өзүң кимсиң? Кимсиң? Менби?